Финпол тез жардам унааларын $1 миллион кымбат алгандарга иш козголду. Учурда факты изилденип, кылмыштуу ишке тийиштиги бар башка дагы аткаминерлерди аныктоо аракети жүрүп жатат. Саламаттыкты сактоо министрлигинин жооптуу кызматтагы адамдары тез жардам кызматынын унааларын жогорулатылган баада сатып алышканы аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда мамлекеттик бюджет жалпы жөнүнөн $1 миллион зыян тарткан. Буга байланыштуу кызматтык абалын кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Тергөө амалдары учурунда министрликтин жооптуу кызматкерлери 13 тез жардам унаасын жогорулатылган баада сатып алышканы аныкталды деп айтылат маалыматта. Учурда факты изилденип, кылмыштуу ишке тийиштиги бар башка дагы аткаминерлерди аныктоо аракети жүрүп жатат. Булак Спутник KG. Шаиста Шатманова ЛТР МТРК башчы директору болуп дайындалды. Шатманова Шаиста Рахманбердиевна Кыргыз Республикасынын ЛТР мамлекеттик телерадио берүү компаниясынын башкы директору болуп дайындалды. Тийиштүү буйрукка Кыргыз Республикасынын премьер-министри Садыр Жапаров кол койгон. Булак Назар Ньюс KG. Индира Куралбекова Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси кызматына дайындалды. Индира Куралбекова Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси кызматына дайындалды. Бул тууралуу маалымат парламентте тастыкталды. Интернеттеги маалыматтарга караганда ал номер 4 кесиптик лицейдин директорунун орун басары болгон. Ал 30 жашта. Индира Куралбекова өткөн шайлоодо Кыргызстан партиясынын штабында иштеген. Социалдык тармактарда ал депутаттыкка талапкер экендиги айтылат. Бирок анын аты жөнү 2015 жана 2020 жылдарга Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлердин катталган тизмелеринде жок. Буга чейин Жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси Ибраим Нуракун уулу парламентте спикер алмашкандан кийин өз каалоосу менен кызматтан кетүү тууралуу арыз жазган. Булак Кыргыз Today KG сайты. Садыр Жапаров президенттикке талапкер боло албайт, бирок премьер-министр же спикер болушу мүмкүн. Конституцияга ылайык Садыр Жапаров Кыргызстандын президенттигине талапкерлигин кое албайт. Бул тууралуу юридика илимдеринин доктору, Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Осмоналиев Репортер KG менен ой бөлүштү. Анын айтымында, Конституцияга ылайык милдетин аткаруучу президент Конституциянын 64 беренесинде каралган мамлекет башчынын ыйгарым укуктарын толугу менен жүзөгө ашырат. Эгер дал Жогорку кеңешке мөөнөтүнөн мурда шайлоо дайындай албаса, өкмөтүнү кетире албаса, ошондой эле Кыргызстандагы кезексиз президенттик шайлоого талапкер боло албайт. Калган бардык ыйгарым укуктары анын колунда калат. Жогорку кеңеш менен өз ара аракеттенүү, мыйзам долбоорунун демилгелөө, Жогорку кеңештин кезексиз сессияларын чакыруу, ички иштер министрин, башкы прокурорду, УКМКнын төрагасын, судьяларды дайындоо, мамлекеттик сыйлыктарды, ардыктуу наамдарды ыйгаруу жана башка, деди ал Осмоналиев. Мекенчи саясий партиясы жөнүндө айтып жатып, бул партия оңой эле биримдик партиясына окшоп кетиши мүмкүн, деди. Менин оюмча президенттин ким экенине маани бербеген. Биримдикчилер буга чейин эле мекенчилде тезилип калышкандыр. Эгер мекенчил көп добуш алса, анда аны аныктоочу партия болуп калат. Андан кийин Жапаров спикер боло алат. Ал эми Камчыбек Ташиев президенттикке барышы мүмкүн, анткени анын ыйгарым укугу жогору. Ал президенттин милдетин аткаруучунун досу. Электоратта шайлоочулар бар, деди Осмоналиев. Ал президенттик шайлоого 3 ай жана парламенттик шайлоого 2 ай калганда кадрлык өзгөрүүлөр боло турганын, Жээнбековчулар кызматтан алынарын кошумчалады. Демек, мен Алмамбет Салиевди камаш керек деп ойлойм. Ал экс-президент Жээнбековдун жакын адамы, шайлоого жооптуу болгон жана аларды ишке ашырган жок. Бирок ал сот жана укук коргоо органдарынын куратору катары соттордун жана укук коргоо органдарынын ишине өтө катуу кийлигишкен. Эл муну күтүп жатат. Эгерде Жапаров бул багытта иштей алса, анда ийгиликке ишенип спикер болуп кетиши мүмкүн. Ошондо анын досу президент болот. Ошондой эле Жапаров премьер-министр болушу мүмкүн. Бардыгы техникалык, убактылуу, дейт. Бирок бир кандай чектөө бар. Ал президенттик милдет. Өлкө башчы президенттикке талапкер боло албайт. Башка тыюу салуу жок. Эгер ал шайлоого катимкидей өтсө, Боронов премьер-министр бойдон кала алгандай эле, ал дагы премьер-министр бойдон калышы мүмкүн. Бардыгы бийликтен көз каранды. Парламенттик шайлоодогу жеңүүчү партия премьер-министрлигин ким болорун аныктайт, деди юридика илимдеринин доктору. Ошондой эле юрист менен алдыдагы шайлоо боюнча сүйлөштүк. Президенттик менен парламенттик шайлоону бир күндө өткөрүүгө мыйзам тарабынан тыюу салынгандыгын эскертти.
Мен номер 2 форманын жоюлушун колдобойм. Номер 2 форма шайлоо дарегин өзгөртүү. Бул форманын толугу менен жок кылуу менен биз жарандардын сөз эркиндигине болгон укугун тебелейбиз. Ички мигранттардын укуктарын кыса баштайбыз. Номер 2 форма калууга тийиш, бирок шайлоочулардын ар кандай манипуляциялар жана паракорлугун минималдаштыруу үчүн оңдолушу керек. Номер 2 формага байланыштуу мыйзам долбоорун эч кандай туруксуз түртүп өткөрүүгө каршымын, деди ал. Белгилей кетсек, БШК кайрадан парламенттик шайлоонун божомолдуу түрдө 20-декабрда, ал эми президенттик шайлоону 17-январда өткөрүүнү пландоодо. Маалымат булагы репортер Кейжа. Нил Деграсс Тайсон, астрофизик, ноябрда акырзаман болот. АКШда президенттик шайлоого бир күн калганда астероид жерге түшүшү мүмкүн. Бул тууралуу америкалык астрофизик Нил Деграсс Тайсон Instagram баракчасына жарыялады. Астрофизиктин айтымында астероид муздаткычтын көлөмүндө болот. 2018 ВП-1 астероиди планетаны көздөй саатына 40,2 миң километрден ашык ылдамдык менен бара жаткандыгы белгиленген. Президенттик шайлоого бир күн калганда 2-ноябрда жерге астероид мүмкүн деп жазган Нил Деграсс Тайсон. Астрофизик Тайсон мындай көлөмдөгү астероид жерге көп зыян келтирбейт деп белгилейт. Эгер акыр заман 2020-жылы орун алса, анда космостун күнөөсү болбойт, деди ал. Маалымат үчүн АКШда президенттик шайлоо 3-ноябрда өтөт. Демократ Жозеф Байден учурдагы президент, республикачы Дональд Трамп менен тактык аттанышат. Майкл Пенс жана Камала Харрис вице-премьерликке ат салышууда. Рашана Султанова, Ташкент. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи. Өмүрбек Текебаевдин дарегине жапаровчулар тарабынан коркутуулар башталды. Текебаев: оң кулагың менен сол кулагың менен, оң мүйүзүң менен сол мүйүзүң менен угуп ал. Кыргызстандын тарыхын эми кыргыз эли чечет. Сени эми келип бул президент болот, бул болбойт деп жатасың. Садыр Жапаровду эл алып келип койбодубу? Президент ошол болот деп жапаровчулар Текебаевдин дарегине аудио аркылуу жөнөтүшкөн. КСДП партиясы кайрадан шайлоого катышат. Бул тууралуу бүгүн жыйналышта Кыргызстан социал-демократтар саясий партиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири Саид Атамбаев билдирди. Анын айтымында партия жогорку кеңештин депутаттарынын шайлоого кайрадан катышат деген чечим кабыл алынган. Имамидин Ташев митингде каза болгон Үмүтбектин үй бүлөсүнө батир берди. Белгилүү ишкер KG Group курулуш компаниясынын президенти Имамидин Ташев Ала Тоо аянтындагы өткөн нааразычылык митингде каза тапкан Үмүтбектин үй бүлөсүнө оштон батир берди. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы ЖК баракчасынан аркылуу кабарлады. Үмүтбектин ата-энесине батир берилди. 5-октябрь түнү башаламандык учурунда каза болгон 19 жаштагы Алтынбек уулу Үмүтбектин үй бүлөсүнөн кабар алып, көңүл айтуу үчүн алыскы Баткен облусунун Лейлик районуна барып Куран окуп, абалдарын сурап кайттык. Артында калган ата-энеси Үмүтбекти мекенге болгон таза сүйүүсүн эскерип, Кыргызстандын келечегине күйгөн атуул болгонун көзгө жаш алып эскерип, учурдагы Кыргызстандагы абалга кыжырданып, мончоктой уулу алсыз бийликтин курманы болгонуна ичтери ачышып турду. Мекенин, улутун, жаштардын келечегин ойлоп жан берген Үмүтбектин ата-энесине атуулдук милдет катары батир тапшырып кайттык. Бул иштин же жакшылыктын артында саясат жок. Мекенге деп курман болгон уулубуздун жакындарына болгон жардамыбыз. Мындан ары дагы бул үй бүлө менен катташып, кол сунуп турабыз. Байлык дагы, бийлик дагы калат. Заманыбыздын баатырын баалап калалы. Кресло деп чуркабай, Куран окуп дуа кылалы. Дагы бир жолу уулунан ажыраган Үмүтбектин ата-энесине, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз, дейт ал өз сөзүндө. Булак Барс Медиа. Байыш Момунов: жубайым Байелди менин да уулум деп жылуу кабыл алды. Ырчы Байыш Момунов уулу Байелди бир туугандары менен ынак болсун деп үйүнө чайга чакырганын айтат. Бүгүн мен үчүн өтө кубанычтуу күн. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Анткени Байел уулум бир туугандары менен түбөлүктүү ынак болуу үчүн ушул жолугушууну уюштуруп, үйгө чакырып чай үстүндө баарлаштык. Келинчегим Динарага Аллахым ыраазы болсун. Балдарымдын катарында Байел да менин уулум деп энелик мээримин төгүп, жылуу кабыл алганы мен үчүн чоң бакыт болду. Балдарымдын келечектери кең болсун. Аллахым өзү колдосун. Эске салсак, Байел ырчылар Байыш Момунов менен Клара Алибекованын уулу. Булак Барс Медиа. Улан Эгизбаевдин жубайы Имамидин Ташев берген батирде уулум экөөбүз жашайбыз.
Белгилүү журналист Улан Эгизбаевдин жубайы Сабаргүл Абдынабиева KG Group курулуш компаниясынын жетекчиси Имамидин Ташев тарабынан батир берилгенин жана анда уулу менен жашап жатканын айтат. Соңку окуяларда эч күнөөсүз кеткен Үмүтбектин жакындарына KG Group компаниясы үй бериптир деген кабардан улам мага да айрым журналисттер чалып, силерге убада кылган үйдү берди беле деп сурап жатышат. Ооба, бул компания Белекке 1 бөлмөлүү квартира бергени үчүн биз азыр бала менен ошол үйдө жашап жатабыз. Жакында эле Чубак ажынын жакындарына дагы батир берип, ыраазычылык алган компаниянын жетекчиси Имамидин Ташевка менин да рахматым чоң. Адам кайгылуу окуя жашап жатканда колдоо көрсөтүп, кубаттаган бул адатыңыз сиздин кайрымдуулугуңуздан, адамгерчилигиңизден кабар берет. Чарчабаңыз, оорубаңыз, ишиңиздерге албан ийгилик болсун. Булак Барс Медиа.